Неудачно, я бы сказал. Неудачно в том смысле, они сыграли ничью со счетом 2-2. Но тем не менее, они тоже вырвали счет. Ох, какой момент был. Ну, никто же. Так, Максат Алимов по левому флангу с мячом. Неплохо пробирается. Есть пас. Удар. Ждем свистка Даира Абдулдаева. Есть свисток. Элиман Мамытов играет через пас. Владимир Казахпаев. Удар низом. Пяточкой играет. Ну, Ангча Топин Абдышата. Максат Алимов. Остался в гол. Баракелде. Есепсан 1-0. Бүтүлбөгөн жерден. Жерден суурулуп чыгып туруп дагы. Эсеп санын ачалган бул Абдышатан оюнчусу жана башкы чабуулчусу Максат Алыгулов 9-чу катар саандагы. Келиңиздер да берет. Айтылган бамды өтөлү. Мына оң канаттан бүтүлбөгөн жерден Максат Алыгуловко топ жеткизилди. Максат Алыгулов өзү сол буту менен дагы топту сүйрөп келип туруп алыстан соккузатты. Жаңылбасам бир 15 метрден. Жана бул абалда Марат Мамасадыков эч нерсе кыла алган жок. Эмне дейбиз? Пачын бар, эсеп саны 1-0, эми канаттын жолун күтөбүз. Абдышатан. Эсеп саны 2-0 бизде. Дайверет кайталоодон баамды өтүшүбүз керек. Голдун автору. Жаңылбасам. Келиңиздер, кайталоодон дайверет баамды өтөлү мына. Бурштан чалган топ, бийик көтөрүлгөн топ жана топто биринчи гол ворота команды Каганат забил Керезбеков. Керезбеков Медин. 19-чу катарсанда Медин Керезбеков. Эсеп саны 2-0 жеткизип отурат. Жыйынтыгында эсеп саны 2-0. Жана соку! Баракелде бир сейф, экинчи сейф. Марат Мамасадыков. Көтөрүлгөн топ, эч ким кайчылык жараткан жок. Баракелде өтө кооптуу. Жакшы бир мүмкүнчүлүк, жекеме-жеке чыкса болот. Соку албетте орнош, өтө оор. Пенальти. Пенальти. Элмирбек Кубанычбеков. Кырык жаңырды. Соку жана гол. 2-1. Алмазбек Мирзалиев тагыраагы. Кечиресиздер. 82-чү катарсан Алмазбек Мирзалиев. Мага жакшы көрүнбөй калган экен. Алмазбек Мирзалиев тосуп алган. Шуурудай тизилип. Алмазбек Мирзалиев команда капитаны. Эсеп саны 2-1 айланды. Келиңиздер, дайверет кайталган баамды өтөлү. Өтө. Кубатты соку дарбазанын үстүнкү сол бурчтан дагы узаткан. Албетте бул абалда Амир Жапаровта, тагыраак Рахат Жапаровта эч кандай мүмкүнчүлүк жок эле. Тимур уулу Орозбек жана 3-1. Максат Алыгулов. Эсеп саны 3-1. Дубль. Беттештин мыкты чабуулчусу жана мыкты оюнчусу болот деген ишеним өтө чоң, анткени экинчи голун жаратып жатат. Келиңиздер, кайталдан дайверет баамды өтөлү. Жакшы. Тимур Орозбек чыгарып берген дагы жана өтө өз кезегинде мыкты деңгээлде кошулган Максат Алыгуловуна. Голкиперди бир ыкма менен алда өтүп туруп анан ачык дарбазанын көзүнө соккузат.